Сары-Өзөн базарга жакын жерден үй издегендер барбы, туугандар? Документальный 6 соток, фактически 9,47 соток жер аянтында жайгашкан ушул сиздер көрүп турган төрт бөлмөлүү үй жанында эки бөлмөлүү временкасы менен шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бул жерди ала турган болсоңуздар, базарга жакын болгон үчүн катарынан кылып туруп квартира салып койсоңуздар болот. Жери кенен, туугандар. Суу свети бар, газ, канализация бар, баардык коммуникациялары центральный, туугандар. Бул жер кайсыл жерде дегендер үчүн тагыраак дарегин айта турган болсок, жанагы Фучика көчөсүнөн келип туруп эле Пригородныйду көздөй кирген Ленин көчөсү менен бир аз жүрөсүздөр дагы, кайра оң тарапка Ленинский переулокко бурулуп туруп, алтынчы дарекке келсеңиздер, дал ушул сатыла турган үйгө келесиздер, туугандар. Өтө сонун, мектеп, бала бакчага дагы жакын, Сары-Өзөн базар дагы жанында, туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар четинен көрсөтө турган болсок, көчө тарабы ушундай тунике менен тосулган, дарбаза, калиткалары бар, туугандар. Киргенде эле көрдүңүздөр, үйдүн асты дагы кенен. Бул жерге эки унаа киргизип койсоңуздар болот. Бул жагында навес болуп, анан астында эс алып отурганы тапчаны дагы бар, туугандар. Бул жагы төрт бөлмөлүү үй, бул жагы кирме чыкпа болгон эки бөлмө временка, туугандар. Жүрүңүздөр, временкасынын ичин бир катар көрсөтөлү, анан чоң үйдүн ичине дагы киребиз. Мынакей, туугандар, киргенде эле бул жери ашкана катары колдонулат экен. Газ плитасы, раковиналар баардыгы коюлган. Ал жак тарабы чай ичип, эс алып отурганы дагы бир бөлмө экен. Көрдүңүздөр. Анан бул жак тарабы болсо төрт бөлмөлүү үйү. Киргенде эле бул жер бут чечме жайы болот экен, көрдүңүздөр. Азыркы учурда ремонттор орто. Чоң үй сала турган болсоңуздар, артында кенен бош орундук бар, ал жака чоң үй салганча ушул жерде жашап турсаңыздар дагы болот, туугандар. Мынакей, бул жер болсо коридор болуп калат экен. Бул тарабында бир спальный бөлмөсү, кийим сала турган шкафтары, бир кишилик жумшак эмереги турат. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы дагы кирме чыкма болгон эки бөлмө, угловой жайгашкан жумшак эмереги, стол, стулдары, бул жагында гарнитуралары турат. Анан бул тарабы болсо дагы бир кенен бөлмө, эки терезе коюлган, жылытуу батарейкалары баардыгы чугун батарейкалардан, бул жагында шифоньерлери дагы баардыгы турат, туугандар. Өтө сонун. Бул жерди эгерде алып кала турган болсоңуздар, чоң үй салганча ушул жерде жашап турсаңыздар дагы болот, туугандар. Анан ушул үйдүн баасы, туугандар, 130 000 доллар кеми бар деп шашылыш түрдө сатууга коюлду. Бул жак жагында банясы, жуунуучу бөлмөсү дагы бар экен. Бул жак жагы болсо бош орундугу турат, көрдүңүздөр. Бул жак тарабы ушул туникеден түз кетет экен. Анан бул жак тарабында деле забор менен тосулган, кошуналар менен болгон чек ара баардыгы так, туугандар. Төрт тарабы тетиги ошол жаңгактардан бери болуп калат экен. Баардык кошуналар менен болгон ортолуктар тосулган, туугандар. Туура төрт чарчы формадагы документальный 6 сотых жер аянты, анан фактический 9,47 сотых, 10 сотукка жакын жерде жайгашкан экен, туугандар. Көрдүңүздөр. Баардык коммуникациялар центральный, газ, канализация, суу, свет баардыгы бар, туугандар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын, бул тарабынан Сары Өзөн базарына дагы жакын жайгашкан, туугандар. Так дарегин дагы бир катар айта турган болсок, Ленинский переулок 6 деп издеп келсеңиздер, дал ушул сатыла турган үйгө келесиздер, туугандар. Анан ушул Ленинский көчөсүнөн дагы шаардын баардык тарабына автобус каттамдары дагы каттайт, туугандар. Көрдүңүздөр. Эгерде ушул жер сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышсаңыздар, ээсине байланышкан болосуздар.